Саламатсыңар бу балдар. Анда эмесе балдар, сабакка керектүү окуу куралдарыңар даяр болсо, кезектеги телесабагыбызды баштайбыз. Анда экранга көңүл бурсак. Бүгүнкү сабактын темасы тиричиликтин органикалык эмес компоненттери, суу жана минералдык туздар. Балдар, бүгүнкү сабакта клеткадагы органикалык эмес заттарды жана алардын организм үчүн мааниси менен таанышасыңар. Клеткада жер бетинде Менделеевдин мезгилдик системасындагы кездешкен 100'den ашуун элементтер кездешет. Алар кычкылтек 47%, кремний 29,5%, темир 4,65%, кальций 2,96%, натрий 2,15%, калий 2,15%, магний 1,87% түзөт. Калган элементтер пайызын башка элементтер түзөт. Клетканын химиялык элементтик курамы ар кандай организмдердин клеткасы сырткы түзүлүшүнүн өзгөчөлүгүнө, аткарган функциясына көз каранды болуп, химиялык курамы боюнча айырмаланат. Клетканын химиялык элементтик курамын төмөндөгү элементтер түзөт. Кычкылтек 70%, көмүртек 16%, суутек 9%, азот 2,15%, кальций 1%, фосфор 0,15%, калий 0,13%, калган элементтерди башка катнаштык кездешет. Организмдин курамындагы заттар экиге бөлүнөт: органикалык эмес заттар жана органикалык заттар. Органикалык эмес заттарга суу, минералдык туздар, органикалык заттарга углеводдор, майлар, белоктор, аминокислоталар, нуклеин кислоталары кирет. Организмдин клеткаларынын курамына кирген элементтер үчкө бөлүнөт. Биринчиси макроэлементтер, микроэлементтер, ультрамикроэлементтер. Макроэлементтерге кычкылтек, көмүртек, суутек, азот, кальций, фосфор, калий, натрий, күкүрт, хлор, магний элементтери кирет. Макроэлементтер суунун курамын органикалык заттардын негизги массасын түзүп, организмде биогендүү элементтер же органогендүү элементтер деп аталат. Макроэлементтердин сандык катышы 0,1 катышта болот. Экинчи микроэлементтер. Микроэлементтерге темир, цинк, фтор, молибден, жез, хром, кремний, йод, марганец, алюминий, кадмий, бор жана башка элементтер түзөт. Микроэлементтер ткандардын массасында 0,1%'dan азыраак концентрацияда кармалган элементтер микроэлементтер деп аталат. Үчүнчү ультрамикроэлементтерге селен, кобальт, ванадий, уран, радий, алтын, сымап, бериллий жана башка элементтер кирет. Эгерде элементтердин курамы 1,000,000,000%'ге аздык кылса, ультрамикроэлементтер деп аталат. Азыркы учурда ультрамикроэлементтер толук изилденип бүтө элек. Балдар, анда кээ бир элементтердин биздин жашообузда кандай ролу бар экенине токтоло кетсек. Анда адамдын организмдеги кычкылтектин ролу. Кычкылтек организмде гемоглобин түрүндө эритроциттердин жана булчуңдун миоглобининин составына кирет. Дем алууда кычкылдануу үчүн суу керектелет. Көпчүлүк органикалык заттарда кандын курамында кычкылтектин курамын көтөрөт. Иммунитетти көтөрөт, уйкуну жөнгө салат, организмдин стресске жөндөмдүүлүгүн жогорулатат, ички органдардын ишин жөнгө салат. Демек, тирүү организмде кычкылтексиз жашоо жок. Экинчи элемент —
temirdin organizmge tiygizgen taasiri. Anda temirdin organizmdeki tiygizgen taasirine toktolo ketsek, birinciden organizmdeki nerv sistemasının işin jakşırtat. Экинчиден уйкуну жөнгө салууга катышат. Үчүнчү гемоглобинди көтөрөт. Чарчоону азайтат. Нерв системасынын ишин жөнгө салат. Эгер де организмде темир жетишсиздиги байкала турган болсо, организмде төмөндөгүдөй белгилер коштолот. Алар адамдардын чарчоосу батпаттан, дем алуунун кыйындашы же кысталышы, адамдардын депрессияга түшүшү, чачтын түшүүсү, тездестен баштын оорусу жана тырмактын сынышы. Азыркы учурда биздин Кыргызстанда көптөгөн адамдар темир жетишсиздик жолсо анемия менен оорушат экен. Анткени өзгөчө бул оору боюнда бар аялдарда, өспүрүм балдарда көбүрөөк кездешет. Эми курамында темир кездешкен азык заттар кайсы организмдерде кездешет экен? Биз күндөлүк турмушта темири бар азык заттарды жаныбарлардан жана өсүмдүктөрдүн организмдеринен алат экенбиз. Биз төмөндөгү тамактарды күндөлүк рационубузга кошуп жүрсөк, анда биз темирге болгон талабыбыз азаят экен. Мисалы, темир өтө көп санда фисташкаларда, боордо, шпинатта, чечевицада, бурчак, гречка, арахис, сулу, буудай өсүмдүктөрүндө көбүрөөк кездешет экен. Организмде кальцийдин мааниси сөөктүн бекемдигин камсыз кылат, ашказандын иштөөсүн жакшыртат, кан тамырлар чың болот, инсулинди жөнгө салууга катышат, булчуңдун серпилгичтигин тонусун жөнгө салат, чачтар жылтырап жолсо кулпуруп тургандыгына жардам берет, тиштер сөөктөрү бекем жана катуулугун камсыз кылат жана кан басымды жөнгө салып турганга жардам берет экен. Эгерде организмде кальцийдин составы бул жаш өзгөчөлүгүбүзгө жараша да көз каранды, улгайган сайын организмде кальцийдин запасы азаят. Кальцийдин саны аз санда кездешсе, биздин органдар системабызга кандайдыр бир деңгээлде терс таасирин тийгизип, бизге сапаттык өзгөрүүлөрдү көрсөтөт экен. Курамында кальций кездешкен азык заттар бул өсүмдүктөрдөн дагы, жаныбарлардан дагы алат экенбиз. Өзгөчө балыкта, сырда, капустада, козугарында, жумурткада, сарымсакта жана жаңгакта көбүрөөк санда кездешет. Андан кийинки элемент бул магний элементи. Магнийдин организмде кездешүүсү сөөк жана тиштин 60%, мээ жана жүрөк, боор, бөйрөктүн 19%, булчуңдардын 20%, клетка суюктугунун 1% түзөт. Магнийдин организмдеги кызматы эң негизги ичегилердин иштөөсүн жакшыртат, нерв системасынын ишин жакшыртат, холестеринди организмден чыгарууга жардам берет, өттүн иштөөсүнө таасирин тийгизип, өттүн бөлүп чыгуусун жөнгө салып турат жана энергиянын булагы катары жүрөктүн булчуңдарын иштөөсүн жөнгө салып турат. Эгерде организмде магний элементи жетишсиз боло турган болсо, төмөндөгүдөй ооруларды пайда кылат экен. Дайыма тез-тезден баштын оорусу, холестериндин деңгээлинин көтөрүлүшү, аялдарда айыздык циклдин бузулушу, бат-баттан чарчоо жана булчуңдардын салмактанышы оорлошу жана тырмактардын сынышына алып келет экен. Эгер өсүмдүктөрдө магний жетишсиз болсо, анда хлоропласттагы хлорофилл данчалары бузулуп, өсүмдүктүн жашыл органдары же жалбырагы саргарып, катып калат экен дагы. Хлорофилл данчалары өзүнүн функциясын жоготот, натыйжада өсүмдүк кургап баштайт. Андан кийинки элемент бул азот. Азот организмдин кургак массасынын 1-3%ке чейинкисин ээлейт. Өсүмдүктөрдө азот жетишсиз болсо, өсүүсүн начарлатып,
Jalbaraktары майда болуп, өсүүсү кечеңдейт. Организмдеги йодтун мааниси. Организмде йодтун жетишсиздигинен кретинизм, базедов жана богок оорулары күч алат. Биздин Кыргызстанда богок оорусу менен көп адамдар оорушат. Анткени биз күндөлүк турмушта ошо тамак аш рационубузда йодтун сандык өлчөмү азыраак болуп эсептелинет экен. Ал эми деңиз жээгинде жашаган мамлекеттерде бул оору менен дээрлик оорушпайт же оорса да аз санда болушат. Анткени деңиздин жээгинде жашаган мамлекеттерде ал азык затты деңиз өсүмдүктөрүнөн алышат экен. Биз бир күндө канча йод алышыбыз керек? Йодтун суткалык нормасы канча? Жаш балдарда 90 микрограмм, өспүрүмдөрдө 120 микрограмм, чоң кишилерде 150 микрограмм, боюнда бар аялдарда 250 микрограмм, улгайган адамдарда 100 микрограмм. Ошондуктан биз күндөлүк тамак рационубузда йодтолгон тузду колдонот экенбиз. Ошо йодтолгон тузду колдонотканда биз организмде күндөлүк нормадагы тузду тамак аш продуктылары менен кошо алат экенбиз. Тамак ашты алып аткан мезгилде дайым тузду колдонгондон кийин сөзсүз түрдө туздун үстүн жаап, күн көрбөгөн жерге сактоо зарыл. Кийинки темабыз тирүү организмдерде суунун кармалышы. Жер бетинде органикалык эмес заттардан эң көп суу кездешет. Жандуу организмдердин биринчи белгиси суунун болушу. Клетканын курамына кирген органикалык эмес заттардын ичинен маанилүүсү суу болуп саналат. Суунун саны клетканын типине, алардын функционалдык абалына карата өзгөрөт. Организмдин жаш өзгөчөлүгүнө жараша суунун саны өзгөрүп турат. Клетканын жашоо тиричилигинде канчалык интенсивдүү болсо, суунун кармалышы жогору болот. Жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн организмдерине суу сырткы чөйрөдөн келет. Тирүү организмдерде суунун кармалышы дарактарда 50-75% чейин, жаныбарларда 60% чейин, адамда 70-80% чейин, бадыраң дарбызда 90% чейин, балырларда 95-98% чейин, медузаларда 99% чейин суу кармалат экен. Өсүмдүктөрдө эң көп кармалганы бул бадыраң жана дарбыз болуп эсептелинет экен. Ал эми жаныбарлардын 99%ын суу түзгөн бул медуза болуп саналат экен. Адамдын организминде суунун кармалышы. Адамдын организминде суунун кармалышы ар түрдүү органдарда ар кандайча болот экен. Мээде 75% суу, канда 92% суу, скелеттин 22%, булчуңдардын 75% суу түзөт экен. Өпкөдө 83, боордо 71, сөөктөрдө 31, териде 64, бөйрөктө 79, булчуңдарда 79% суу кармалат. Балдар эми төмөндөгү видеого көңүл бурсак. Биз суу ичкенде ооз көңдөйүнөн суу кызыл өңгөч аркылуу ашказанга келип түшөт. Ашказанга келип түшкөндөн кийин суу ичегилерге өтүп, кан аркылуу дененин бардык органдарына тарап, күчтүү эриткич катары бардык органдарыбызды камсыз кылып турат. Андан кийин эң биринчи ташуучу функциясы аткарылып, дененин бардык органдарына барат. Кандын эң негизги бөлүкчөлөрүн бул жүрөккө барган мезгилде дененин бардык органдарына таралып, бөйрөктүн 50% ичегилерде жана дем алууда сыртка суу бөлүнүп чыгып турат экен. Андан чыккары суу тери аркылуу дагы тери түрүндө сыртка бөлүнүп чыгып турат. Жүрөктүн дүлөйчөлөрүнө жана андагы керегелери аркылуу мээге гипоталамуска сигнал барып, биздин чаңкообузду жана суусаганыбызды билдирет экен.
Al signal gelgen mezgillerde bizdin organizmisterde informatsiya suunun jetişsizdigi jolsa kandagı suunun azdığın payda kılat eken dagı organizmde suu soonu payda kılat. Natijada biz suu içebiz jana çankoobuzdu kandırabız. Эми суунун бир күндүк нормасы кандай? Азыркы мезгилде суу ичкен абдан актуалдуу болуп баратат. Бардык адамдар бир күндө 2 литрге чейин суу ичиш керек деп айтылат. Бирок көпчүлүк адамдар канча салмакта, канча сууну кабыл ала тургандыгыбызды биле бербейбиз. Эми эгерде салмагыбыз 40 килограмм болсо, 1,2 литр. Эгерде 45 килограмм боло турган болсо, 1,4 литр. Салмагыбыз 50 килограмм болсо 1,5, салмагыбыз 55 килограмм болсо 1,7 литр, 60 килограмм салмактагы адамдар 1,8, 65 килограмм салмактагы адамдар 2 литр, 70 килограмм салмактагы адамдар 2,1 литр. Эгерде салмагыбыз 100 килограммга чейин болсо, анда 3 литрге чейин сууну кабыл алышыбыз керек экен. Эми биз ар кимибиз өзүбүздүн салмагыбызды, боюбуздун узундугун билет болушубуз керек, канча литр суу иче тургандыгыбызды биле алдык деп ойлойм. Кийинки суунун функциясы. Организмдеги суунун функциясы суу эриткич. Суу бул универсалдуу эриткич болгондуктан организмдеги бардык химиялык реакцияларга катышат. Экинчи, фотосинтез процессине катышат. Фотосинтез бул өсүмдүктөр үчүн эң маанилүү процесс. Эгер организмде фотосинтез процесси жүрбөсө, өсүмдүктөрдө тиричилик процесси токтойт. Химиялык реакцияны жөнгө салат. Бардык организмдеги реакциялардын эң негизги катышуусу бул суунун жардамы менен жүрөт. Температураны жөнгө салат. Организмде чоң жылуулуктагы буулануунун жардам аркасында температура жөнгө салынып турат. Ал жылуулук менен коштолот дагы жылуулуктун бөлүнүп чыгышы буулануга көз каранды. Өсүмдүктөрдө бул процесс транспирация процесси менен, ал эми жаныбарларда тердөө процесси аркылуу ишке ашат. Андан кийинки функциясы ташуучу функциясы. Суу аркылуу дененин бардык органдарына заттар ташылып, жеткизилип турат. Ар кандай заттарды ташуу үчүн чөйрө. Организмге сырттан келген заттар ташылат жана организмде бөлүнүп чыгарылат. Жанды организмдер үчүн ички чөйрөнү пайда кылат. Же болбосо гомеостаздын туруктуулугун камсыз кылат. Андан кийинки мааниси клетканын борпоңдугун камсыз кылат. Эгерде организмде суу жетишсиз болсо, клеткага таасирин тийгизет дагы биздин организмибизде клетканын серпилгичтиги, ийилгичтиги төмөндөйт. Андан кийин суу өсүмдүктөрдүн жашоосунда кандай мааниге ээ көрөлү. Биринчи, суу аркылуу минералдык заттар ташылат экен. Демек өсүмдүктөр үчүн дагы эң чоң маани бул минералдык заттарга көз каранды. Андан кийин уруктун өнүшүнө катышат. Эгерде ар бир өсүмдүктүн өзүнүн уругунун өнүү шарттары жана сууга болгон талабы бар. Эгерде ошол сууну оптималдуу абалда ала албай калса, өсүмдүктүн өсүүсү токтолот же өнбөйт. Өсүмдүктөрдүн таралуусу суу аркылуу болушу мүмкүн. Бул кээ бир өсүмдүктөргө мүнөздүү. Өсүмдүктөрдө эң негизги процесс бул фотосинтез процесси. Демек суу аркылуу түздөн түз байланышта болот экен дагы натыйжада өсүмдүктүн организминде суу менен көмүр кычкыл газы кошулуп, органикалык затты пайда кылып, кычкылтектин бөлүнүп чыгуусуна катышып, эң негизги өзүнүн тең салмактуулугун сактаганга жардам берет экен. Балдар анда жогорудагы маалыматтарды алгандан кийин биз төмөндөгүдөй суроолорго жооп берип көрөлү. Биринчи суроо. Кандын уюшуна кайсы элемент катышат? А. Магний, Б. Кальций, В. Калий, сутек. Демек балдар туура варианты кальций.
Demek biz 8-ci klastan ötkəndə də biləbiz, qandın üçün ən nəyiski element bu kalsiy jardam berət ekan. Keyinki sorau. Organizmdə temirdin yetişsizliyi qaysı oorunu payda qılat? A. Karies, B. Boğuq, V. Anemiya, G. Flüoroz. Demek, tura variantı anemiya. Keyinki sorauğa köngül buralı. Beloktordun nukleik kislotalardın komponentinde kaysı element kezdeşet? A. Kıçkıltek, B. Suutek, V. Temir, G. Azot. Demek, sizlerin joğunlar dayar bolsa, azot. Белоктун нуклеин кислоталарынын компоненттин эң нейиски элементин азот элементи түзөт экен. Кийинки суунун функциялары схеманы толуктайлы балдар, кандай-кандай функцияга ээ экен. Суунун функциясы. Биз жогоруда айтып өттүк эң нейиски функциялары. Эриткич. Кийинки функциясы. Фотосинтез процессине катышат экен. Химиялык реакцияларды жөнгө салат. Температураны жөнгө салып турат. Ташуучу функцияны аткарат. Ар кандай заттарды ташуу үчүн чөйрө болуп кызмат аткарат. Жандуу организмдер үчүн ички чөйрөнү пайда кылат. Жана клетканын борпоңдугун камсыз кылат экен. Анда кийинки сурого көңүл буралы. Хлорофилдин курамына кайсы элемент кирет? А. Кальций, Б. Натрий, В. Калий, В. Магний. Туура жообуңар даяр болсо балдар, туура жообу магний. Кийинки суроо жандуу организмдерди кандай организмдер деп атасак болот? А. Көмүртектик, Б. Суутектик, В. Жансыз, Г. Кремнийдик. Туура варианты көмүртектик организмдер. Кайсы организмдерде жез кычкылтекти ташууга катышат? А. Балыр, Б. Моллюска, В. Карагай, Г. Балык. Силер бул суроо менен зоология курсунан дагы тааныш болушуңар керек. Демек, туура варианты моллюскаларда. Кийинки суроо. Курттар туруктуу формасын кантип сакташат? А. Сууга байланыштуу, Б. Кычкылтекке байланыштуу, В. Көмүртекке байланыштуу, Г. Азотко байланыштуу. Демек, туура варианты сууга байланыштуу. Демек, жогоруда алган маалыматтардан кийин балдар өзүңөр каалаган макроэлементтерден, микроэлементтерден жана ультра микроэлементтерден каалаган элементиңерди алып, анын кызматын, биологиялык ролун төмөнкү таблицага толтурсаңар болот. Көңүл бурганыңарга ыраазычылык билдирем. Саламатта калгыла балдар.